Кадырбеков Нуржигит Кадырбековичке берилет. Ассаламу алейкум, Ысык-Көл, ассаламу алейкум, Каракол, ассаламу алейкум, урматтуу тренерлер, каратисттер, ассаламу алейкум, СКИ, ассаламу алейкум, Кыргызстан. Бүгүн ден соолук байрамы. Бүгүн ынтымак байрамы. Бүгүн карате байрамы. Карате адамды тартипке үйрөтөт. Карате адамды бири бири сыйлаганга үйрөтөт. Өзүңдүн убактыңды туура пайдаланып, энергияңды туура жакка бурганга үйрөтөт. Ошон үчүн бүгүнкү иш чараны уюштургандардын баарына чоң ыраазымын. Өзгөчө Ысык-Көлдөгү СКИ федерациясынын жетекчиси, биздин мыкты баштырчубуз Марат Мырзага чоң рахмат. СКИФ бул жөн гана федерациясы эмес. Эң аягындагы F деген тамга Камил Камиле деген сөз. Бул кир үй бүлөсү. Биздин СКИФ үй бүлөбүздө улууга урмат бар, кичүүгө ызат бар. Устаттардан өнөр үйрөнөбүз, кийинкилерге өрнөк кылып калтырабыз. Арабызда кыздар да турат, жигиттер да турат, уландар да турат, жаш балдар да турат. Ушулардын баардыгы убактысын текке кетирбей, телефондорун албай, тиктокторун албай, убактыларын берип каратени машыгып атат. Бул келечекте сөзсүз өзүнүн жемишин берет. Бул жакта дагы биздин өтө сыйлаган, урматтаган устазыбыз Ак Иннокентий Николаевич. Нарын шаарына каратени алып барып, ошол жакта балдарды адепке, ыйманга спорт тарыхына кенже курсу келип отурат. Чоң рахмат. Бишкек боюнча карате федерациясынын президенти, карате боюнча 5 данынын ээси Мирлан Үтүров мырза келип отурат. Биздин Жалал-Абаддагы каратени гүлдөтүп, өстүрүп, өмүрүн, убактысын, энергиясын корот бере турган Төлө мырза келип отурат. Ушунча иштерди уюштурууда бизди генератор, мотор болгон Эмин мырза келип отурат. Калгандары араңарда дагы жаш Абдык болосуздар, тоже один чемпион болосуз. Анан Түркия федерациясынын машыктыруучусу Мырзагали келип отурат. Баардыгына чоң рахмат. Колдоп келгендерге дагы, уюштургандарга дагы, ушул бергендерге дагы. Мен билишиме караганда бул Касым Кыргызстан атындагы Ысык-Көл мамлекеттик университетинин имараты экен. Ушул имаратты бергендерге чоң рахмат. Ушул балдарды ташып, акчасын төлөп, тияк чыгашасын көтөргөн ата-энелер, силерге өзгөчө дагы чоң рахмат. Мени тутсаң, гүлдөсөм, дыйканчылык кылып, мени тутмасаң, ошол жерде тикен чыгат, чылан чыгат, отор чөп чыгат. Балдарга мени тутуп атасыздар, тутуп атасыздар, түшүнүп көрөсүздөр. Булар бир гана каратени көтөрбөстөн, Кыргызстанды көтөргөн азаматтар болот. Мен ошого тилектешмин. Баардык балдар, чоң рахмат.